Assalamu алейкум, урматтуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен көңүл буруңуздар. Бүгүн биз сиздерге бул чыгарылышыбызда Оштун четиндеги Кара Суу шаарынан, болгондо дагы шаардын кире бериш жериндеги көзгө басар чоң мечит, Борбордук мечиттин артындагы Панфилов көчөсү 6-даректен сатыла турган аянты 4,5 сотукту түзгөн ушул 4 бөлмөлүү үйү бар. Сарайы бар, очоккана, отункана, навестери бар, жана ошондой эле толук курулушу аякта элек мына ушул 2 бөлмөлүү временкасы бар жер үй сатылат. Эгерде кимдир бирөө ушул Кара Суу шаарынын борборунан же болбосо центрирак жакшы жерден жер издеп жаткан болсо, же жер үй издеп жаткан болсо, анда чамдаңыздар, сиздерге ушул үй насип кылган болсун. Бул жерде суу себеттери, интернет кабелдери, түнкү жарыктандыруулары, жаратылыш газы келген. Анан эми жыл өткөн сайын өнүгүү жолунда келе жаткан аймакта буюрса жакынкы жылдар аралыгында канализациядагы маселеси чечилет. Ошондо шаардагыдай шарттарды бүт түзүп алып жыргап жашасаңыздар болот агайын туугандар. Эми келүү жолдорун көчө тараптан бир катар тартып көрсөтөйүн. Азыркы учурда Ош тараптан келе жаткан болсоңуздар, Борбордук мечитти жакшы билесиздер. Мечиттен өтүп эле сол тарапка буруласыз. Сол тарапка бурулгандан кийин дагы бир 150 метрдей жүрүп олтуруп, оң тарапка бурулган бир көчөнү көрөсүздөр. Ошол көчөгө бурулуп 30 метрден кийин дагы сол тарапка бурулсаңыздар, буюрса мына ушул жол менен түз келе бересиздер. Жолдору асфальт болуптур. Көчө тарабында өзүңүздөр көргөндөй интернет кабелдери тартылып, түнкү жарыктандыруулар орнотулуп, ар бир үйгө ушу жаратылыш газы киргизилген. Жолдун оң тарабында 6-номерде сатылат деп баннер дагы илинип турат. Мынакей көчө тарапта бир аз жери бар экен, жашылдандыруу, бул дагы убактылуу. Эми жүрүңүздөр, үй боюнча маалыматтарды берели. Жолдоруңуздар асфальт экен, мечит, мектеп, бала бакчаларга, базарга бүт бардыгына жакын жерден ушул үй буюрса сиздерди өз картарын күтүүдө. Оң тараптан баштай берели эми. Киргенде эле газоблок менен салынган ушул временка кире бериш жеринде мына кухня сымал раковиналардын түтүкчөлөрү бүт бардыгы орнотулган. Оң тарапка бурулсаңыздар дагы бир бөлмө чакан 4,5 чыйып калат бул жолду. Андан бул жагына келе турган болсоңуздар 4,5га 4 болгон дагы бир бөлмө. Газоблок менен салынса, ортолуктары бышан кирпич менен бөлүнүптүр. Азыр эми бут кийимди чечип анан үйгө кирип кайра чыгып убара болбой, бир катар бут кийим менен сырттагы курулуштарды тааныштыралы. Бул жер склад. Бул сарай экен. Үстүнө отун, пресстерди жийип кое бересиздер. Бул сарай. Бул бурчта тоок кепе. Анан бул ажатканасы, тандырканасы, отункана, навеси жана дагы бул жагы сарай. Бука байлаганга, кой эчки бакканга ылайыкташтырылган. Бул жагына дагы пресс чөптөрдү жийип койсоңуздар болот. Бул жагында склад, буюм тайымдарды ушул жака жайгаштырсаңыздар болот экен агайын туугандар. Эми бул жагы эски үй экен. Бир же 2 бөлмөлүү. Азыр эми ачкан менен караңгы, көрсөтө албайбыз. Бул эски ушул аталары жашаган үй экен. Газ келген мына. Газ киргизилген. Ушул жерден газды жагып эле тамак бышырсаңыздар болот. Суусу келген мынакей. Бак дарактары бар экен, шабдалы жана жаш алма көчөттөрү орун алган. Бул жагында 4 бөлмөлүү үйү бар. Бул навес асты сөөрүсү. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Агыргө сиздерге насип кылсын. Убактылуу жашасаңыздар дагы болот. Эми сүрдүрүп салып, жаңы өзүңүздөрдүн проектиңиздеги планыңыздарга жараша жакшы проекттеги үйдү салсаңыздар болот. Киргенде сөөрү тапчаны, андан түз кирсеңиздер зал, конок бөлмөсү же спальный бөлмө дагы кылсаңыздар болот. Мына көрдүңүздөрбү? Асты пол экен. Андан кийин кирди чыкты бөлмө, бул кире бериш жери, кухня кылып пайдаланылат. Ичкери кирсеңиздер, универсал кыргыз комнатасы, печкасы бар үй десем дагы жаңылышпайм. Печкада көпүлдөп от жагылуу. Мына сиздерге насип кылсын, көчө тарапты караган 2 терезеси орун алган темир торчолору менен буюрса насип кылган болсун. Баасын башында айтып өттүк. $68.000 бул айтылыш баасы, кеми сөзсүз болот. Сүйлөшүү жолдору каралат. Реалдуу клиенттерге
Жакшы, бир түшүп жолдор каралган. Бул үйдүн ээси буюрса ошо ишине, жумушуна, жашаган жагына карап Бишкектен батирлерге сүйлөшүү жолдору каралат деп айтты. Туура келсе сүйлөшөсүздөр. Юридический жактан документтери так, сиздерге насип кылсын. Мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын, базарга жакын, Ошко дагы чыгып кеткенге трассага жакын, тынч, сонун. Көчөңүздөр эң негизгиси асфальт экен. Дагы жакшы шарттар түзүлөт. Жыйынтыктадым анда. Сиздерге насип кылсын. Агарыңыздар, көгөрүңүздөр, өнүңүздөр, өсүңүздөр.